Алейкум, урматтуу мекендештер! Кимге арендага машина керек болсо, ТК таксопаркын сунуштамакчымын. Бул жакта Комфорт плюс машиналары 2800 рубльдан, Атлас Пролор бар, Камрилер бар, К5лар бар, эконом класстагы машиналар бар. Жылдары жаңы, 21, 22-жылкы Рио, Соляристер, арендасы болгону 1600 рубльдан. Булардыкы дагы 2 күн бекер. Эгерде кимге доставкага Лада Ларгус керек болсо, 1700 рубльдан бар экен, чала берсеңер болот. Буга дагы 2 күн бекер. Биринчи келген водительдерге 2 күн бекер. Парктын комиссиясы 2,5%, вывод моментальный. Паркка келип, эртең менен саат 9дан кечки 7ге чейин иштейт. Паркка келип туруп эле машинаны алып кетесиңер, 2 күн бекер. Главный, праваңарда комментарий жок болуш керек. Экрандагы номерлерге чалып жаза бересиңер, бул жак силерди күтүп атат. Азыр Абдулла деген биздин жердешибиз бул жакта иштейт экен, бул парктачы, ТК Карда. Абдулла байке, салам алейкум, кандайсыңар? Жакшы, рахмат. Базар Коргондон болом дедиңер, а, Жалал Абадтан? Ооба. Бул паркта канчадан бери иштейсиңер? 2021ден бери. 2021ден бери? Ооба. Получается, 4 жыл болуптур, а? Ооба, ошондой. Кандай парк? Жакшы. Жакшы эле паркпы? Ооба. Кандай плюстары бар, анан кандай минустары бар бул парктынчы? Эми плюстарын айтам, минустарын мен көргөн жокмун өзүм эми. Парк. Парк, обычный парк ушу, 2 күн выходной, ошондой акциялар бар башка. Ооба, азыр как раз Башка- акция болуп атыптыр, 2 күн бекер экен. Биринчи келип атсаңар, 2 күн бекер экен. Ошондой. Эмне машина айдайсыз? Мен Рио айдайм. Рио? Ооба. Канчадан айдайсыз? 1600. 1600дөн? Ооба, кышында 1800дөн болот. Кышында 1800? Ооба. Сезондо? Сезондо. А, не сезондо 1600дөн? Ооба, ошондой. Штрафты өзүңөр төлөйсүңөр, как положено? Жок, штрафты өздөрү төлөп Парк берет. өздөрү төлөйт? Ооба. Таксометрден минус кылып коет? Жок, биз өзүбүз таштайбыз. А, өзүңөр таштап коесуңар. Сүрөтүн жөнөтөт, анан биз жөнөтөбүз штрафтын немесин. Канчада бир жолу келиш керек немегечи, жолдомо кагазга, путевойго? Путевойго жумасына эки жолу. 2 жумада бир жолу. А, 2 жумада бир жолу, а. Все, Абдулла байке, чоң рахмат, ийгилик ишиңизге. Ооба. Ассалому алейкум дагы бир жолу, мекендештер! Биздин Адилет деген инибизге жолугуп калдык, тоже бул жакта иштейт экен. Адилет, кай жактан болосуң? Оштон, Кара Суудан, а? Кара Суудан. Бул канча болду биякта иштегениңе, паркта? Биякта бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калды, а? Эмне машина айдайсың? Жел Атлас. Атлас. Канчадан, 2600дөнбү? 2600дөн. 2600дөн. Плюс 200 депозит. Депозити бар, э? 20 000, негизи аны сразу албайт. И по частям бөлүп төлөсө болот. Бөлүп төлөсө болот, сөзсүз которот, а, депозит? Ооба, депозит сөзсүз, күнүнө 200 рубльдан может. Хорошо. Штрафтарды? Штрафтар өзүбүз төлөйбүз. Өзүңөр төлөйсүңөр? Өздөрү, ооба. Путевкага канча? Путевка төлөйбүз, путевка бесплатный, парктан өзү Жок. беришет. Канчада бир келесиңер? Путевка 2 жумада бир келебиз. 2 жумада бир. Майды өздөрү алмаштырып Майды берет? полный сервис өздөрүндө бар, өздөрү бул жерде карап, полный өткөрүп берет. Так, дагы кандай неме, минустары барбы парктын? Паркта, в принципе, минус көрбөдүм, жакшы. Келебиз. Бир жылдан бери иштеп атыптырсың да уже, э? Келебиз, нары бери путевканы алабыз, кетебиз, болду, бул жерде көп кармалбайбыз. Дагы кандай плюстары бар биякта? Плюстары, эгер сиздер башка паркта иштегиңиздер келсе, жөн гана 100 рубль кошумча төлөп койсоңор, арендага кошуп, и өзүңөр каалаган паркта иштей бересиздер. Ошол жагы плюс. Анан бул жерден постоянно өздөрү мойка либо даяр кылып, даярдап коет, либо мойканы арендада кыскартып эсептеп беришет. Дагы Анан электронный? путевойлор уже Путевой. электронный режимге өттү. Келип коркпостон эле Телеграмдан сиздерге немеси жөнөтүп, сиздер просто жөнөтүп коесуздар пробег срабегти, алар өздөрү электронный силерге жөнөтүп коет, болду, паркка келиштин кажети жок болуп калат. Электронный путевой уже иштесе боло берет дагы. Жакшы экен анда, рахмат.